Региондорго кичине кыйын болуп атат. Бишкекке нормально эле тапса болот азыр. Клексаны да тапсаң болот, гепарынды да тапсаң болот. Ортодо аферистер да чыкты, арамдар да чыкты, алып алып кайра сатмайын. Эми бул эл экен да, бул журт экен баары бир дейт. Региондорго кыйын болот. Мына ошол жакка чакка азыр болгон күчтү ошол жакка өкмөт. Мен билип атам, себеби күндө штабка катышам. Урматтуулар, күнүгө штаб бар. Күнүгө иштеп атат. Да, ичиңер күйүп атат, жакындарыңарды жоготтуңар, кечирим сурайбыз, башыбыз таажын кылабыз. İçinler güyü varan turasınlar. Gevrüler atayın bu birlikte camandağınlar var. Bırak alarm karamağın nasilleri koşulbaysınlar. Bili vatavuz. Aldırı bildiğiner. Bırak işte koldan gelişince arkadaşlıktan hükümet tutunup işte vatat. Günümüzde var. Geçirip koydular. Bari ama gemçilik bizde olmaz. Bırak uşunlu hareket güçtü. Güçtü. Бишкекте Кудай буйурса, мындай деп айтсам болот да, мына бир нерсени 100% десек, Бишкекте бир 50, 49, 48, 47ге жакындап калдык. Мындай дары боюнча дагы, оору боюнча дагы басаңдоо бар. Кудай Кудай деп турал, ушул жумадагы анализди көрөбүз. Ушул жума жакшы болуп кетсе, Бишкек азайып отуруп, августтун ортолоруна барып азайып калат бир топ. Анан региондорго кетип калат да, бул чумо Чүйгө, Көлгө, Нарынга, Ошко, чоң шаарларга барлык жерлерге барат. Аяктан врачтар келип бизге жардам берип атат азыр. Ошолор көрүп атат системаны. Анан алар аякка барып дарылайт. Ушул жерден айылдагы элдерге кайрылат элем. Башлар баштабадыңар беле изоляция кылып, ошону башташ керек. Акырын билгизбей эми көп эмес. Сама изоляция. Талага жумушуңду, картошкаңды отоп коюп эле үйгө келип отуруш керек. Той ашка такыр барба. Конуңду жуу. Айылдан сүйлөшсөң да алысыраак сүйлөш айланай. Байланышты азайтып. Бизде байланышты азайтыш керек да. Бул оору, бул ооруну эгоизм жеңет экен. Мен түшүндүм, эгоист болгон. Өзүңдү гана ойлогон. Мына эми кыргыз эгоист болушун керек. Жалпы биригишин керек, бирок өзүңө эгоист болушун керек. Бирөөнүн үйүнө барба. Үйбүлөңмөн отуруп тамак ич, конуңду жуу, тышка чыкпа, малыңды айдап коюп кайра үйгө кел. Тиги менен катташпа, муну менен катташпа. Айыгып алгандан кийин Кудай буйурса той ашты беребиз күпүрөдө. Азыр эгоист болгонуң. Даже аялың менен өбүшпө. Бала барак бакараңды өппө. Конуңду жууп, алысыраак тамак ичип туруп эле 3 метрден 3 метрден бөлүнүп эле отура бер эле. Бир нерсе айтайын азыр. Азыр өбүшкөндөн коркуп калдың. Ушундай болгон азыр дары дармек чыкканга чейин.